Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Караңыздар, экрандагы ушу козу кочкорлор сатыкка чыкты, достор. Бүгүн 22-ноябрь 2023-жыл, Баткен областы, Лейлек району, Кулунду айылында турат. Так, баасына келсек, 50 000 сомдон сурап атыптыр. Козу кочкорлордун жаштары январь, февралда туулган дейт, 10-11 айлык козу кочкорлор. Цветтери бренд цвет арашандай болгон, ушундай кызыл, куйруктары тик турган, разрези бар, урукка жараган ушул козу кочкорлор сатылат, достор. Региондорго жиберебиз дейт, экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар, каналга катталганды унутпаңыздар.